Мына ушул чек 2 миллион сомго сатууга чыгып калды. Менин колумда турган кызыл китеп көрүп атасыз, буюрса, сиздердики болот. Туугандар, биз азыр Ош шаарында турабыз. Өзүңүздөр билгендей эле, 31 айыл өкмөтүнө караштуу Кызыл Суу айылынан мына ушул 8 сотик чек сатууга чыгып калды. Чектин узуну 40 метр, туурасы 20 метр экен. Жакшы жерине келе турсак, мына ушул жерде узуну 11 метр, туурасы 9 метрлик төрт бөлмөлүү, мына ушул жерде фундаменти дагы даяр экен. Эми, туугандар, караңыздар, бул жерге суу келген, свет келген, жашоого ыңгайлуу. Дагы бир жакшы жерине келе турган болсок, мына сууну көрүп атасыздарбы? Эшиктин алдынан 24'кө 7 вообще токтобой тура турган суу агат экен. Мынакей, документтери да тактан экен, туугандар, көрдүңүздөрбү? Мына ушул жерде кошуналар бар, баардыгы тең жашап атат, жашоого ыңгайлуу. Мектеп менен балдар бакчасына мына ушул жерден сиздер примерно бир 10 мүнөткө жетпей жетип барат экенсиздер. Туугандар, мына ушул чекти сразу басып коюңуздар. 31 айыл өкмөтүнүн Кызыл Суу айылынан мына ушул чекти алып жашасаңыздар болот экен. Мынакей, биринчи линия, жолдун боюнан эле мына ушундайдан жол өткөн. Мал бакканга дагы, тоок үндүк бакканга дагы жакшы мүмкүнчүлүк экен. Видеону достор менен бөлүшөбүз, туугандар, Ок Кеч каналына катталабыз. Жаңы Кызыл Суу айылына кире бериш, туугандар, биринчи көчөдөн сиздер оңго буруласыздар. Ош шаарынан келе жатканда Кайрагачтын башталышында Лангар дүкөнү бар. Эгерде сиздер Өзгөндөн келе жаткан болсоңуздар, Лангар дүкөнүнөн мына ушул жерден оңго буруласыздар. Оштон келе жатсаңыздар, солго буруп каласыздар. Примерно мына ушул көчө менен Кызыл Суу айылына 10 мүнөттө жетип барасыздар.